Саламатсыздар ба? Биз мурунку баяныбызда ушул жалпы эле көркөм адабияттагы тарыхый жанрдын өзгөчөлүктөрү, анын дүйнөлүк адабияттагы, орус адабиятындагы, орто азия элдеринин адабиятындагы айрым үлгүлөрү жөнүндө сөз кылганбыз да. Андан тышкары кыргыз адабиятында тарыхый жанр кантип пайда болду, анын кандай салттары бар эле, анын өнүгүшүнө эмнелер түрткү болуп, эмнелер кедерги болду деген маселеге токтолгонбуз да. Мен айттым эле ошол кыргыз адабиятында тарыхый жанрдын салттары Манас Курманбек Кир табылы сыяктуу эпосторубузда жатат, элдик санжараларда, уламыштарда жатат деп анан андан тышкары албетте кыргыз элинин эсинде, эс тутумунда сакталып калган маалыматтар дагы бул жерде чоң роль ойногон. Бирок чыныгы тарыхый чыгарма жаратуу үчүн көркөм адабияттагы анын бийик жанагы биз жогоруда да сөз кылган үлгүлөрүнөн үйрөнүш керек болчу деп да. Бирок биз 30-40 жылдарда тарыхый роман жанры бизде анчалык өрүш алып кеткен жок. Узак жол, кандуу жылдар сыяктуу айрым чыгармаларда анын мындай белгилери байкалды. Бирок нукура тарыхый чыгармалар көпкө чейин жаралбай келди. Анын бир себеби кыргыз сыяктуу майда элдердин тарыхын болгондо дагы даңазалуу өткөн заманда болгон даңазалуу уулдарын, даңазалуу окуяларды эске салуу, аларды пропагандалоо совет бийлигине жаккан эмес деп айтабыз да. Бул колдоого алынган эмес мындай. Мына ушул идеологиялык тоскоол тарыхый жанрдын өнүгүшүнө тикелей таасир берген деп айтсак болот да. Эми кыргыз адабиятында, кыргыз прозасында тарыхый романдын нукура бийик үлгүсүн берген автор ким деген маселеге келели. Бул мындан жарым кылымга жакындап баратат мурда жазылган Сынган кылыч аттуу атактуу роман. Бул чындыгында эле жалгыз гана Төлөгөн Касымбековдун эмес, бүтүндөй кыргыз адабиятынын сыймыгы боло турган чыгарма да. Бирок бул чыгарманын тагдыры дагы бир башка элдерге таралуу жагына келгенде анчалык ийгиликтүү болгон жок да. Себеби Сынган кылыч өзүбүздүн кыргыз элине ушунчалык жакканы менен, мисалы үчүн Алыкул Осмонов которгон Жолборс Элисин жамынган баатыр, же болбосо Алыкул Осмоновдун Жеңишбек деген сыяктуу чыгармалары, Узакбай Абдукаевдин Майданы, Жолон Мамытов менен Турар Кожомбердиевдин, Эралиевдин, Жузуевдин поэзиясы сыяктуу эле ушунчалык сүймөнчүктүү чыгармага айланды да бул. Бирок башка элдерге көп даңазасы чыккан жок да. Мунун себеби эмне? Мунун себеби эң адеп орусча котормосуна байланыштырып жүрөбүз. Орусча котормосу толук которулган эмес, үзүлүп кескиленип которулган. Анан бир канча авторлор которулуп, кандайдыр бир көркөм эстетикалык жактан биримдик бузулуп калган деген көз караш бар да. Ну кантсе да, бирок бул чыгарма биздин кыргыз адабиятындагы нукура тарыхый жанрдын классикалык үлгүсү болуп калды да. Эмне үчүн? Мында албетте тарых бар. Тарыхый инсандар арбын абдан. Бирок бул жетишсиз экен. Эгерде кайсы бир автор өзүнүн чыгармасына тарыхта болгон окуяларды, анын жүрүшүн, өйдө төмөн жактарын дегендей бир кенен чонон сүрөттөп, анан ошол окуяларга катышкан адамдардын турмуш тиричилигин жана башкасын баардыгын айтып бере берсем эле чыгарма мыкты болуп калат деген жыйынтык келип чыкпайт экен да. Мен жана башында айттым эле, тарыхый жанр бул көркөм адабияттын тармагына кирет. Демек ал көркөм адабият деген талапка жооп бериш керек. Башкача айтканда, көркөм эстетикалык жактан окурмандарга жаккан, аны кызыктырган, аны таасирленткен, эстетикалык ырахат тартуулаган чыгарма болуш керек. Демек ошондой деңгээлде жазылыш керек. Демек тарыхтын болушу, тарыхый инсандардын болушу мындай кепилдикти бербейт. Демек биринчи кезекте жазуучу ошончолук таланттуу болуш керек, чебер сүрөткөр болуш керек. Мына ушулардын баардыгы
айқалыша келгенде ғана сынған қылыш сияқты шығармалар жарылады екен. Сынған қылыш мына ұшыл тарихты, тарихта болған оқияларды, тарихи инсандардың тұрмыш тіричілігін, ой санасын, күрешін, жана башқа жақтарын дегендей, бүтіндей бір панорамалу қылып, шыншалық чевер, қынтықсыз қылып сүреттеп берген, тілдік байлығы жағынан шыншалық көркем, эмоционалды, экспрессивті шығармада. Мұнан шоң үшін сынған қылыш, бүгінгі күнгі чейін, мұны ашығыл айтып қойшуыз керек, сынған қылышқа тенгілген тарихи шығарма қырғыз әдебиетінде жаралай елек. Бұл өз кезегінде Төлеген Қасымбектің өзіне де тиешелі. Бұл Төлеген Қасымбеков бұға чейін жаңағы Жылқышының ұлы деген әңгімелер жинағын, Адам болғым келеді деген романды кейін келе, азыр келе тұрмыш жөнінде жазылған шығармалардың бір тобын тартуылады, андан кейін де жазды. Бірок сынған қылыш ұшыл Төлеген Қасымбековтің шығармашылығындағы ту чоқ болу есептеледі. Анан қырғыз әдебиетіндегі дағы тарихи жанрдың ұшыл. Бұл еми мындай көрініштер әдебиетте көп кездеседі. Мисал үшін Шолоховтың Тынш доны аның алғашқы шығармаларының қатарына кіреді. Бірақ ошол эле учурда ең жаш кезінде жазылғандығына қарабай Шолоховтың шығармашылығының андағы мықты көп шығармалары бар, бірақ ошоның тучоқсы болуп эсептеледі. Ушундай қызық көріністер болот экен. Бұл дүйнөлүк әдебиеттин тарыхында көп кездешет да. Анан Касымбек дагы ушул сынган кылыш романы жөнүндө өзү кандай жазылды дегени деген суроого жооп берип жатып жооп бергени бар. Ушуну адегенде ушунчалык баягы бүтүндөй тердеп кургап дегендей ушул ишке берилип тарыхый материалдарды чогултуп бир канча жыл анан ушунчалык берилүү менен иштедим деп баягы бир чыгармачылык ушунчалык ынтызарлык чыгармачылык илхам менен жазылган ошол чыгармада сүрөттөлүп жаткан окуяларга адамдардын турмушуна аралашып жүргөндөй өзүн сезип жазган чыгарма да бул. Анан окурманга ошондой деңгээлинде ошондой сапатында жетти десек болот да. Сынган кылыштын ушунчалык баягы популярдуулугу элге сүймөнчүлүктүү болуп калышынын түпкү себеби ушундай жагдайларга барып байланышат да. Анан андан тышкары албетте баягы кыргыз тарыхындагы эң бир драмалуу, эң бир мүшкүлү, кайгысы көп учурга байланыштуу экендигинде турат да. Кыргызстар албетте өз тарыхында даңазалуу доорлорду да баштан кечиришкен, далай мүшкүлдүү трагедиялуу учурларды дагы башынан өткөргөн да. Анан ошолордун ичинен мына кыргыздардын соңку тарыхы деп койсок болот, Кокон хандыгынын мезгили же болсо андан мурдагы Калмак Жуңгар доору кыргыз тарыхындагы эң бир трагедиялуу драмалуу окуяларга жыктолгон мезгил болуп эсептелет да. Мына ошолордун ичинен Төлөгөн Касымбеков Кокон хандыгынын доорун ошол Кокон бийлигинин кыргыздардын турмушуна тийгизген таасирин, баскынчылыгын ачып берүүнү, анан өзүнчө бир баягы өткөөл мезгил Кокон хандыгынын алдан күчтөн тайып анан баягы тарыхый аренада кыргыздар үчүн дегендей, казактар үчүн дегендей дагы бир зор күчтүн пайда болушун. Россия аттуу, падышалык Россия аттуу жаңы бир зордукчул, баскынчыл күчтүн кыргыз тарыхына келип кириши. Мына ушул эки учурдун бир тогушкон мезгилин өзүнүн чыгармасына объект кылып алып атпайбы? Анан ошол учурдагы кыргыз турмушу. Белгилүү адамдардын тарыхта болгон, Кокон бийлигинде, кыргыз коомчулугунда жашап өткөн адамдардын турмуш тиричилигин, алардын ой санаасын, күрөшүн деген өңдү бүтүндөй панорамасын ачып берет. Мына ушул милдетти Касымбеков эң бир дыкаттык менен, кылдаттык менен, ушунчалык бир зор чеберчилик менен
ишке ашырганда. Чыгармада бир канча сюжеттик линия бар, бирок ошолордун баарын, мисалы үчүн, Касымбеков өзүнүн чыгармасында баягы чачыратып жибербей, ошолордун баарын баягы өзүнүн айтайын деген оюна, же болсо автордук концепциясына баш ийдирип, анан ушуну бир ыраатынан бузбай, баштан аяк баягы бири бирине жалгаштырып, улап, бири бирине сиңирип отуруп баяндап берген да. Бул жагынан алганда биз Касымбековдун сынган кылычына эч бир доомат кое албайбыз да. Бул ушунчалык мыкты чыгарма. Эми биз бул чыгарманын сюжети, образдар системасы, сүрөттөлгөн окуялар, андагы адамдардын тагдыры жөнүндө көп сөз кыла берсек болот. Мен бирок дайыма айтам да ушул окурмандарга, окуучуларга, баарынан өтөөр ошол чыгарманын өзүн окуп чыгыш керек. Ондогон саат лекциядагы ошол чыгарманын өзүн окуп чыккан нерсени алмаштыра албайт да. Анан мен ушул нерсени болгондо да ушул оригиналында колдон келсе таза кыргыз тилинде окуп чыкканга жетпейт. Касымбеков мындан кийин дагы эми ошол сынган кылычтан улам, эми сынган кылыч убагында дагы сынга алынды. Бул дагы биздин партиялык советтик бийликке көп жага берген жок. Анан чыгарманын өзүнүн жагып жарык көрүп кетишин дагы бир таң калыштуу окуя деп айтышат көп учурдачы. Ушуну кантип байкабай чыгарып ийишти депчи. Анан чыгып кеткенден кийин баягы партиялык идеологтор алаканын шак коюп дегендей коркуу ушундай болуп кеткен турбайбы? Бул жерде өтө жагымсыз нерселер бар экен, бул жерде болбогон нерселер сүрөттөлүптүр деген сыяктуу маселени көтөрүп чыгышкан да. Бирок кеч болуп калды да, себеби чыгарма чыгып кетти. Баягы колдон чыгып кеткен нерсени кайра кайтарууга болбойт экен да. Бирок ошондой болсо дагы бир топ сындар айтылган. Ага карабай Касымбековдун граждандык жазуучулук эрдиги деп койсок болот, аны өзгөрткөн жок. Бир топко чейин анын чыгармачылыгында тыным болуп калды. Китептерин чыгаруу маселеси кыйын болуп калды. Бирок Касымбеков өзүнүн позициясынан жанган жок да. Анан ушул чыгарма менин оюмча Касымбековдун чыгармачылык тагдырында чечүүчү ролду ойнойт да. Мына ушундан кийин Касымбеков тарыхка биротоло ык койгон тарыхый жанрды баягы чегине жеткире иштегенге чечим байлаган жазуучу катары көрүнөт да. Анан андан кийин мына 1984 жылы Келкел деген романы чыкты. Келкел дагы мыкты чыгарма. Бирок сынган кылычка караганда көп баягы илимпоздордун, сынчылардын, адабиятчылардын пикиринде сынган кылычка караганда баягы ошол партиялык, идеологиялык бийликтин талаптарын Касымбеков анча мынча болсо да эске алган деп жүрүшөт да. Бул жанагы Келкелдеги Токтогулдун, Михаил Фрунзенин, Курманжан датканын образдарына байланыштуу деп. Аны канчалык деңгээлде эске алган, бирок аны деле толук ачып берген эч ким жок да. Бирок Келкел сынган кылыч менен бирдей эле даражада турган мыкты тарыхый романдардын бири деп аташка толук негиз бар. Мында дагы ошол мезгил. Бул логикалык жактан алганда сынган кылычты уланткан чыгарма десек болот да. Эгерде сынган кылыч кыргыздардын Россияга күч менен кошулуусун, Кокон хандыгынын биротоло талкаланышын сүрөттөө менен аяктаса, Келкел так ошол учурдан баштап окуялардын өнүгүшүн, кыргыз элинин тарыхындагы орчундуу учурларды ошол мезгилде тарыхый аренада чоң роль ойногон, коомдук саясий турмушка таасир берүүчү роль ойногон Курманжан датка, Токтогул, же болбосо генерал Скобелев, же болбосо Михаил Фрунзе сыяктуу адамдардын ролун ачып берүү максатын көздөйт. Бул дагы өтө чоң чеберчилик менен ушунчалык көркөм, окуган адам рахат ала тургандай деңгээлде жазылган
Роман.